Dollar 90'dan alıp 92'den satып атат. Евро 100 ровно алып 102'den satып атат. Рубль 85 тиындан алып ровно 1 сомдан сатып атат. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору. Саламатсыздарбы? Бүгүн 26 март 2022 жыл. Саат 1ден өтүп калды. 1:30 болайын деп калды. Достор, Эко Исламик банк. Мынакей. Азыр бир эки банкты көрсөтөбүз, достор. Биз менен алыстабай каналда болуп туруңуздар. Так, долларды 90'dan алып 92'den сатып атат. Евроны 100'den алып 102'den сатып атат. Рубльді болса, достор, 85 тиындан алып 1 сом 02 тиындан сатып атат. Финанс кредит банк. Азыр биз Айыл банк менен Бакай банкты билип беребиз. Сиздер лайк басып туруңуздар. Күнгө ишенбе. Достор, күнгө ишенбе, суббота. Айыл банкта элдер көп экен. Азыр тартып берген аракет кылабыз. Лайк басып туруңуздар. Доллар 90'dan алып 92'den сатып атат. Айыл банк. Евроны 100'тен ровно алып 102'den сатып атат. Рубльді 85 тиындан алып 1 сом 03 тиындан сатып атат. Айыл банк. Достор, Бакай банкка да келдик. Мынакей, ал көргөзүп берейин. Долларды 95'ten алып 92.5'ten сатып атат. Евроны 100'тен алып 102'den сатып атат. Рубльді 85 тиындан алып 1 сом 02 тиындан сатып атат. Бакай банк.